Almasa sen ötse, kılmış şu önce nereye ait alas? Mağa korkulun, kılmış işlerin bari tenliğe bir günü mağa daça sıra okşap özürü yok olan da bari aldıkta kal, dalgan. O şöyle üyüne okrası o inşa dayakta gerek olsa başka adamlar otur gerek. Demi ar bir nesege mezgil gerekken, men bir nesi ait alam da menin негизги эң чоң сот менин тарапташым бул сот деген мезгил кудай деген. Эртеле кеч бул кылмыштардын баары тең жок болот. Козгогондор, соттогондор буйруса өздөрү камалат. А кто, по-вашему, вы сказали, что должны сидеть другие люди? А кто именно? Вы не могли бы назвать имена? Повторите. Вы сказали о том, что если надо, то должны сидеть другие люди за решеткой по июньским событиям. А кто выключи эти камеру. Люди? Ну, видите, я не хотел бы кого-то здесь огурно... Это должны разбираться. Мы же все знаем эти имена. Должны, это же очевидно. Должны разбираться нормально и по доказу, что... Выключи свет, а? Задача другая. Задача такая. Атамбаев должен сидеть в тюрьме. И желательно, чтобы он умер в тюрьме. Вот и вся задача. Никто не делает крайне, я думаю, Ама Шаршен, сиз бул жактагы Кеңешбек Дүйшөбаев, Бектур Асановтор менен жолуктуңуздарбы? Бул иш боюнча сүйлөштүңүздөрбү же азыр жолугатасыздарбы? Жок, мен биринчи келип атам. Биринчи келип атам. Жолуккан жокпуз, сүйлөшкөн жокпуз, бирок биз ал мезгилдердин баарын көргөнбүз да, баардыгын билебиз да. Биргесиздеги саясатта үсөңгүлөштөр болчубуздар да булар. Болгонбуз, Дүйшөбаев менен чок болгонбуз. Ладно, давай. Алмаш Аршенович, а со здоровьем как у вас сейчас? Ну, я так скажу, это я встречаю в тюрьме 4 декабря. 1 декабря я встречал в Рисаке. Остальные 3 декабря я встречаю в Рисаке. Ну, тюрьма здоровья не добавляет. Но не дождутся. Вот у старого. Çıkardılar.
Можете, пожалуйста, вот к адвокатам поставить. Сот приставтары. Чарпа. Отырмыштарда отырсын, калгандар чыгарып. Жақсы болды. Сот отурумунда Кыргыз Республикасынын Кылмыш Жаза Кодексинин 337 беренесинин 4-чү бөлүгүндө көрсөтүлгөн кылмышты жасоодо айыпталган айыпталуучулар Атамбаев Алмазбек Шаршен Өчтин, Исаков Исмаил Исаков Өчтин, Дүшөбаев Кеңешбек Асанбек Өчтин, Асанов Бектур Жантор Өчтин жана Алымбеков Бактыбек Маданбек Өчтердин жазыгышы кароо уланкылат. Сот тарабынан аудио, видео, жазма каражаттары дагы пайдаланып жаткандыгын дагы жарыялайм. Ошону менен бирге ачык сот отурумунда катышкан жактар аудио жазууну жана жазууну жүргүзүүгө укуктуу. Фото сүрөткө тартуу
жана видео жазууга соттук отурумга төрагалык кылуучунун уруксаты менен гана жол берилет деп көрсөтүлгөн. Тараптар бул жерге видео жазма каражаттары менен кирген кишилер бар экен. Тараптар пикириңизди айтыңыздар. Сатпы. Урматтуу төрага, могул жерде азыр көрүп атасыздар, ушул залдын кичинекейлигине байланыштуу эң отурумду азыр мүмкүнчүлүк болсо чоңураак залда эметсе болот эле. Илгери жана салдыркуу боюнча сот процесси болгондо жана департамент охрананын эмеси бар экен, килеген залды берди эле, килеген спорт эме жанагычы актывый зал. Ошондой кылбаса ушунча эл батпай атат биринчиден. Экинчиден сиздин уруксатыңыз менен бул иш эме болуп аткандан кийин жанагы резонанс болгондон кийин сөз эмелерди массалык маалымат каражаттарын эмеге уруксат берип коюңузду суранат элем. Бул эме сот отуруму жабык эмес, ошон үчүн эме боюнча тиги тартууга уруксат бар, ошон үчүн сизден уруксат суранат. Кыскача маалымат айтайын, соттук отурум ачык болуп жатат. Буга чейин дагы түшүндүрүп кеттим. Сот отурумда аудио видео жазма каражаттары сот залында жабдыкталган, жазуу жүргүзүлүп жатат. Ошону менен бирге ошондо жактоочу Турдалиевдин өтүнүч келтирип атасыздар. Мен өтүнүч келтирип атам, ошону өтүнүч келтирип атасыздар. Тараптардын пикири кандай? Колдойбуз. Соттун кароосуна. Сотто катышкан катышуучулар, силер сүйлөгөнгө болбойт. Бул жерде тараптардын гана ою, пикири эске алынат. Айыпталуучулар каршылык жокпу? Жок, жок. Анда тараптардын пикирлерин эске алуу менен жана кылмыш жаза процессуалдык кодекстин негизинде сот ордунан токтом кылат. Соттук отурумда видео жазуу уруксат берилет. Уруксат берилет. Силерден бир сураныч, могу жерде тараптар көрүнбөй калып атат. Монча видео жазма каражаттардын кереги жокпу деп эле. Кандай дейсиздер? Эң күчөө калып калмандар алып алсаңар. Анда бул жерге урматтуу дагы бир эме. Могул жерде эки эмени тияка алып койсо, бияктан эле чыга качмак беле, бияктан чыга албайт, те тияка туруп койсо эчтеке болбойт. Мен түшүнүп атам балдар ай, бияктан чыкпайт да, те тияктан чыгат. Ошону кайтаргыла берип эметпей келе. Көрүнбөй калып коет тиякта видео эмени. Анда видео эмени эмне кереги бар? Ошо мына солдаттар калып койду. Солдаттар силер дагы эшикте мындай турганда мен. Эй балдар. Каражатты. Эшик жакка. Эй жакка турганда бияктан чыкпайт. Жактоочу Турдалиев. Соттун уруксаты менен сүйлөгүлө бул жерде. Рахмат. Бирок силерге туруп. Түшүнүп атам. Ушундай тургула тоскоолду кылып алдылар. Анан массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, силер дагы соттук териштирүүгө тоскоолду кылбай бир бурчка туруп алып тартсаңыздар. Макулбу? Бул жерде соттук отурумдун катчысы отурат, бул кишини жабып атасыңарбул жак өткөрөңбү ол жакка тиги тарапка дагы өтсөк болот ал алла ачык анда катчы тараптардын келгендиги боюнча жарыя кылабыз. Урматтуу сот, сот отурумунда мамлекеттик айыптоочулар Валентин Шашиев, айыпталуучулардын жактоочулары Токтотулов, Кесарев, Жоошев, Камасалиева, Токтобаева жана Турдалиев келишти. Айыпталуучулардан Исмаил Исаков жана Асанов Бекбек келишти. Айыпталуучулар Атамбаев, Амангелди Шашенович, Түшүбаев, Кеңешбек, Асанбекович ошондой эле ал Асанов Бекбек жанкөйүн коштоосунда соттолгон алынып келинди. Ошондой эле которма үчүн каза көйлөр жокпу иш боюнча? Көйлөр келген жок. Эгер көйлөр болсо сот залынан чыгып туруңуздар суранам.
Köylü yok ha bu yerde. Kim çıkarken köylü? Anda ben kısaca malumdama vereyim. Buradaki sot oturumunda alına ala cürgüzü uçurumda ayıptalıcıların özlükleri anıptalgan. Alına lavuğa ayıptalıcı Almazbek Atambay'ın den soluğuna baylanıştı, kelbegendigine baylanıştı. Özlükün boyunca sorular verseniz. Almazbek Şarşenovich. Almазбек Шаршенович. Председатель спрашивает, Алмаз Шаршенович не отвечает на вопрос, не дает показаний во всех судах, поэтому я прошу участие, если необходимо установить еще раз повторно, то по материалам дела. Благодарю. Алмазбек Шаршенович. Менің өтінішім бар, мына мен бұл сыртқа қашып пайда беремін. Денсаулықтары мүмкіншіліктері берді. Ошондықтан мені bu sottan boşaltıyla özünü öğret görürsün et sot. Ama barak gençler iyi mi olmadı? Boşandıktan ne düşün var da benim dair. Beni bu sıkkı kaçtır var da bu beni çok öğret görünür. Benim olsa kadar sottan hem aile çok tart etti bu zaman çıkarıp kaldı. Bakın mı? Bırakın ya, buyurun siz. Oşodu menen birge sot zalında tertipli buzgan katışuçular dağı çıkarılsın. Kettik oğlumuz, gerekli çıkarılsın. Yo, kettik oğlumuz. Almazlar seni çıkın hiç kim gel gelmez mi? Evet, prosedür neden değil bize? İşlemiyor. Şunlar için ne kılgana çağırıp attı. Öyle bir tane almazlar seni şu taraftaşlara hiç kim gel gelmez. Sen de şeker bektim. Biraz
kalgan katışуучулар отурумуздар орун алмыздар. Сот тарабынан кылмыш жаза процессуалдык кодексинин 307-беренесинин талаптарын бузган үчүн соттук териштирүүнүн жүрүшүндө тартипти бузгандыгы үчүн айыпталуучу Атамбаев Алмазбек Шаршенович сот залынан чыгарылды. Тийиштүү зарыл болгон учурда төрагалык кылуучунун тескөрүсү менен чакырылат. Алдын ала угузуунун жүрүшүндө сот иштин материалы боюнча Атамбаев Алмазбек Шаршеновичтин дагы өздүгү аныкталган. Аныкталган анда сот отурумду улантабыз. Жаңы күбөлөрдү чакыруу боюнча өтүнүчтөр барбы? Жок. Жок өтүнүчтөр. Анда өтүнүчтөр жок болсо бар дейм. Турмуз айыпталуучу Шыбаев Кеңешбек Асланбекович. Эми урматтуу сот, мен тиги сотко кайсы күбөлөр чакырылганын билбейт экен, спискасы менен таанышкан эмесмин да. Ошондуктан мен позициям бул сотко катышуу үчүн азыркы Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровго катарынын чакырылышы керек. Мамлекеттик коопсуздук комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев чакырылышы керек. Жогорку кеңештин депутаты Талант Мамытов чакырылышы керек. Анан мурунку спикер, мурунку депутат Акматбек Келдибеков чакырылышы керек. Ошол менен ханатайсыз кетем. Эгерде керек десеңиздер, мен аны дагы негиздеп берем. Ошону 322-чи кылмыш жаза процессуалдык кодексинин 322-чи беренесинин негизинде өтүнүч берген тарап ошол эмне себептен чакыруу боюнча өтүнүчүңүздү негиздеп берсеңиз, себебин негиздеп бериңиз анда. Хорошо. Мен ошо аны негиздерден мурун дагы бир нерсени айтып коеюн. Кийинки сот процессине Алмазбек Атамбаев келиши керек деп эсептейм. Анткени бул кылмыш ишинин козголушунун да себепкер Алмазбек Атамбаев болгон. Ошонун тиги көрсөтмөсү менен ал президент болуп турганда 2016-жылы бул иш козголгон. Ошондуктан Алмазбек Атамбаевдин катышуусуз бул сот процессинин жүрүшү мүмкүн эмес деп эсептейм. Эгерде кийинки сот процессине Атамбаев келбей турган болсо, катышпай турган болсо, мен дагы көрсөтмө берүүдөн баш тартам, дагы процесске да катышуудан баш тартам. И келбейбиз. Анткени бул иште Атамбаевсиз өтүшү мүмкүн эмес деп эсептейт. Ошондо сиз Атамбаев боюнча айттым. Эмне кайсы бектер боюнча өтүнүчүңүз боюнча айтып кетсеңиз? Эми өзүм өтүнүчүм, эмне үчүн мен Садыр Жапаров, Акматбек Келдибеков, Камчыбек Ташиев жана Талас Мамытов келсин деп атам. Өзүңүз да билесиздер, 2010-жылы июль окуяларында өзбек улутундагы эл менен кыргыз улутундагы эл кагылышкан. Анан эми негизи эмне себептердин баардыгы бир эмес, үч чоң комиссия изилдеп чыгып, анан кылмыш иштер козголуп такталган. Эң негизги маселе ошондо, азыр так саны эсимде жок, 500 жакын адам кайтыш болуп, миң деген адамдар жаракат болгон. Ошондо жаракат алып кайтыш болгон адамдар бир тарабы өзбектер болгон, бир тарабы кыргыздар болгон. Кыргыздар тараптан кайтыш болгон адамдарды албетте өзбек тарап майып кылган, жок кылган, такалаган, өлтүргөн. Ал боюнча өзбек улутундагы бир топ адамдар соттолуп кетти. Астысы дүйнөдөн да өтүп кетти. Кызы үчүн болуп, алыс үчүн бар коомго чейин жетти. Ошол эле мезгилде өзбек тарапты кырган кыргыздар көпчүлүгү жоопко тартылбай калды деп мен азыр ачык айтам. И ошол эки өзбек тарапты кырган адамдардын башында мен айтып кеткен адамдар турган. Ошолор уюштурган, ошолор баштап жүргөн. Ошондуктан алар күбө катары эмес, айыпкер катары
bizim Katar'ımızda oturuş gerek oluşu. Geomasalar oturuş gerek oluşu. Ben o şakı vardım. Ankeri ben o şakıydı. Atayi hızmatlı, cedeksiz olduğuna ben de operatiflik materyaller var olmam. Ben mültüva ettiğimde dolu hukukum var. Bırak ben tezele hızmatta getirip kalkandığıma baylanıştı. Bu iş, kazay tergergenin ben ayağımı bilmediğim. Ankeri ben hızmatta cedde tülp aldım. Bırak materyallerin bağırı o şakıydı. Tergör organlarında belirgen. Adan alarak eline kılıp tergörünü gürgüzüştü. Benim için alan, tergörden çetle kalıştı, cevapla takılmaya kalıştı. Düşünüktü, ayıp yani, olucu. Koşalıktan ben bu atalgan adamlarda sok tuzalına alıp gelip sorak kuluğunu, sorak kuluğunu kadar taştık. Düşünüktü, siz Oşoğlu'nun benim ne gizli otası? O var. Anda, ayıp olucu, Düşübayev'ın bütün üçü oyunca taraftardın fikiri. Ayıp olucu. Olur. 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 İsmail Sarpıç. Ben de buldum. Hürmet Tursoy. Ben topologu menen olduğum bir o. Sonuçum var. Oşol Nüve Katarı şu sotsun en negizgi karbanı Kadircan Batırı. Özümüz yaşlı bilesiz. Oşol Kadircan Batırı tutağı alıp gelişim en. Şu zalga alıp gelişini ötünem. Kurulu takdir istin. Sen degende anı öldü degende olası bizge resmi bizden başka bir kuru dokumentin gösterdin. Kaçan barışkan, kaçan görüşkün, kaçan dokumentin alışkan oşanın vardığın hatta verirsin. İsmail Sarpıç. Siz ayıptalıcı Düşebayev'ın ötün üç oyunca fikrinizi bilirsiniz. Ötün üç oyunca. Ötün üç oyunca. Ana ettim Boldoyuz'da. Boldoyuz'da. Japaltı'nın ne kadar teşkilatı var? Anda Paltı'nın. Ha, koşum, koşum içe alır. Ayıttım bu, koşum içe alır. Adı bunu çeçe alır. Adı üstü çeçe alır, anan giyin. Ayıp Dalıcı, alın be. Ben de bak, oldum. Bazı kayıtlarım düşü var. Onun insanı da kayıtlarım. Şu, yuvarlarım. Oldu. Düşünüktü. Hacı Aptoçular. Kurmak üzere. Abdiktirdik oluştur. Şuradaki kurulu ceza operasyon aldık kodeksinin prinsiplerini dedi. Doğumuk yana abdiktirdik oluştur. Sözsüz sözmeden ait otkan az getirilgen demeni kol boy. Alardın bardığını sorar gerek. Alardın bardığı boş ol yün okuyalarına katışkan. Katışmak için şu aktivdü katışıklar olacak. Doğumun ne kol boy. Урматтуу төрагалык кылуучу жана сот отурумунун катышуучулары, азыр айыпталуучу Дүйшөбаевдин өтүнүчү боюнча айтып кете турган болсом, бул кылмыш иши Ош окуясы эмес, ошол Ош окуясында түздөн-түз катыштыгы бар жана уюштуруучусу деген Кадыржан Батыровду качыруу боюнча кылмыш иши козголгон. Ошону алкагында айыптар козголгон. Ошондуктан мен мындай воздержусь дегендей да, сиздин карооңузду калтырага салар да, күбө катарында. Мен өзүмдүн подзащитнемдин талабын толугу менен колдойм. И мен да эсептейм, бул процесс Атамбаевсиз каралышы мүмкүн эмес. Анын эмесине салсак, анда бүт эле соттолуучулар азыр ушундай нарушение болуп туруп эле. Эчкандай көрсөтмө бербей койсо, ошого баш ийкеп туруп макул болгон туура эмес деп ойлойм. Мен кошулам. Айыпталуучу Дүйшөбаев өтүнүчү күбө катары 4 кишини чакыруу боюнча, ошол боюнча айтыңыз. Мен ошол боюнча да колдойм деп айттым и андан тышкары ошо Атамбаевдин дагы толугу процесске катышуусу сөзсүз деп эсептейм. Ан менен да макулмун. Соттун карасына калууну өтүнөм. Урматтуу сот, ишти токтотсоң болобу? Жок, болот. Мен айттым. Адвокат төрагалык кылуучу урматтуу соттук отурумдун катышуучулары. Күбөлөр боюнча сиздин карооңузга алтырабыз. Ал эми Алмазбек Шаршенович Атамбаевди күбө катары чакыруу жөнүндө өтүнүч болду.
Бул иш боюнча ал иши күбө катар өтпөйт, айыпталуучу катар өтөт. Ошондуктан эгер айыпталуучу катар чакыруу зарылчылыгы барбы, жокпу, ал маселени биз айыпталуучуларды сурап, этап башталганда ошондо көтөрсөк туура болот деп ойлойм. Рахмат. Разрешите. Уважаемые председательствующие участники процесса, помимо заявления в отношении Алмаза Шишановича Атамбаева, в остальном поддерживаю ходатайство. Благодарю. Чактоо тарап айтыңыздарбы? Анда мамлекеттик айыптоо тарап сөз сүйлөйт. Урматтуу төрага болушу, айыпталуучу Дүйшөбаев Кенешбек Асанбековичтин келтирген өтүнүчү боюнча белгилеп кетсем, жогоруда күбөлүү кошумча күбө катары чакырып аткан адамдар тең органдар тарабынан суралган. Алардын көрсөтмөлөрү иштин материалдарында бар. Ал эми сот иштин материалдарын изилдөө учурунда аталган көрсөтмөлөр менен таанышууга жана жарыялоого болду. Ошол себептен айыптоо тарап жогоруда белгиленген өтүнүчтү канааттандыруу сурабын. Кошумчалай кетсе болот, кыска кошумча айыпталуучу Дүйшөбаев. Урматтуу сот, рахмат. Исмаил Сакыч абдан бир жакшы моментти айтып кетти. Мен дагы ушул жерде сөз коюп турмун. 16-жылы бул иш козголуп атканда жана Батыржан Камилжан Батыровду мыйзамсыз чыгарып кеткен фактысы боюнча козголгон. Анан кийин бул анын мыйзамсыз чыгып кеткендигине менин дагы башка соттолуп аткандардын да Исмаил Сакычтын да эч кандай тиешебиз жок. Бирок ошол эле мезгилде 16-жылы бул анча мынча тергөө жүргүзүлүшү иш болуп анан токтотулуп коюлган. Анан жаңы бийлик келгенде тиги Ош окуясын акырына чыгарабыз деп туруп, анан кийин ошолки кылмыш иштин аркагында Ошто болгон трагедияны, кантип өлүүлөрдүн баардыгы биздин мойнубузга эгенге аракет болуп жатат. Бул аны ачыгында айтабыз, бул азыркы бийликтин аракети. Ал ошондо кантип өлүүлөрдүн баарын, Ош окуясынын себептеринин баарына күнөөлүүлөр, мына могуларда бизге айткандай баягы список тектилер келип атат да. Муну болсо биз түшүнүп турабыз да. Ошондуктан мен жана айткан моментти толугу менен өзүмдүн айткандарымды настаивать этим, да? Бир момент. Анан тиги мамлекеттик айыптоочу айтып атпайбы, мурун көрсөтмө беришкен, алардын жакка чакырылып келишинин эч кандай кажети жок. Алар кандай көрсөтмө бергенин билебиз. Аларды актап тазалап чыгуунун, өздөрүнүн кыймыл аракетин тазалап актап чыгуунун аракети болгондо ошондой өңүттө сурак жүргүзүлүп, ошондой өңүттө тергөө материалдар жүргүзүлгөн. Эгерде ал күбөлөр келе турган болсо, ушул жерде айта турган болсо, биз дагы суроо бере турган көп моменттерибиз бар. Анткени биздин показанияларыбызга карама каршы келип атат. Эгерде андай карама каршылыктар болуп атканда эмне үчүн тергөө учурунда бизди көздөштүргөн жок, беттештирген жок, ошону ставка кылган жок? Ошол жерде биз разбирательство чечип алат элек да. Ошондуктан алар күбөлөр бул жерге келгенде дагы көп нерселер чыгарылат, көп нерселер көргөзүлөт. Мен тул официально айтып коеюн. Анда көрөбүз анын бул жерге келип ким отуруш керек экенин. Ошондуктан мен настаивать этем да алардын келип ушул жерге показания беришине. Анан кийин дагы айтып коеюн, айыпкерлер жетекчилерге айтып койгула. Алар бул ишти баштап атканда Россатында баштап баардыгыбыз айтканбыз. Урматтуу айыптоочу. Кара эшикти ачмагыла деп. Эми ачтыңарбы? Айыпталуучу, өтүнүч боюнча гана кошумча кылсаңыз, кошумча жаттоочу жоошунда сөз. Урматтуу төрага кылуучу, буга чейин келтирилген өтүнүч боюнча төрт күбөнү чакыруу тууралуу. Мен айттым эле сиздин тарабыңызга депчи. Анан мамлекет айыптоочу бекемдеп айтып кетти, алар күбө катары суралган депчи. Мен ойлойм, эгер күбө катары суралса, анда бирге сөзсүз келиш керек анда. Обязательно. Түшүнүктүү. Кошумча жокпу башка? Исмаил Исапов, айыпталуучу. Рахмат, урматтуу сот, мен кайталап коеюн. Күбө катары соттун отурумуна Кадыржан Батыровду алып келишин мен өтүнөм. Азыркы өтүнүч боюнча айтып кеттиңиз. Ким өтүнүч боюнча? Үчөөдө болду. Дүйшөбаев. Айттым да. Түшүнүктүү. Тараптардын пикирлерин угуп,
ошондой эле сот ордунан токтонгулат. Айыпталуучу Дүшөбаевдин өтүнүчү жарым жартылай канааттандырылсын. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой айыптоо актысында күбө катары Жапаров Садыр Нургожоевич, Ташиев Камчыбек Кыдыршаевич жана Келдибек Акматбек Келдибековичтер күбө катары өткөн. Ошондой эле кошумча күбө катары Мамытов Талантур Думаматовичти сот залына кошумча күбө катары чакыруу канааттандырылды. Ошондо жарым жартылай канааттандырылды. Айткан күбөлөр Жапаров Садыр Нургожоевич, Ташиев Камчыбек Кыдыршаевич күбө катары чакырылды. Анда сот отурумун улантсак. Чакырылат. Чакырылат. Жарым жартылай канааттандырылдым. Түшүндүрүп кеттим өзүңө. Айыптоо актысында Жапаров Садыр Нургожоевич, Ташиев Камчыбек Кыдыршаевич, Келдибеков Акмат Келдибековичтердин күбө катары берген көрсөтмөлөрү камтылган. Ошон үчүн соттук толук объективдүү жана ар тараптуу карап үчүн соттук териштирүүгө, соттук отурумга чакырылат. Кошумча күбө катары Мамытов Талантур Думаматович дагы чакырылды. Анда соттук териштирүү улантылат. Анда башка өтүнүч айыпталуучу Исаков Исмаил Исакович. Урматтуу сот, мен дагы өтүнөм. Күбө катары Кадыржан Батыровду таап алып келишин башкаруу укугунда чектөнүш себеп дегенде биз эң негизги каарман ошол ушул окуянын негизинде анын өлгөнү жөнүндө, айсиге көмүлгөнү жөнүндө бир дагы документти көргөнүбүз жок. Прокуратура бизге аны бере алган дагы жок, документтерди ичинде дагы жок. Ошондуктан булар таап келишсин, мүмкүн атайын жашырып жүрүшкөндүр, мүмкүн атайын өлдү деп айтышкандыр, биз аны билбейт экенбиз. Ошон үчүн бизге жок дегенде факты менен анын өлгөнүн далилдеп бересиз документтерин. Рахмат. Тараптардын пикирлери. Урматтуу төрагалык кылуучу жана сот отурумунун катышуучулары, менин жактоомдогу Исмаил Исаковдун өтүнүчүн толугу менен колдойм. Анткени баягы эле айтып кеткендей, кылмыш иш ошол Кадыржан Батыровду качыруу жөнүндө гана козголгон иш. Ошол окуясы эмес, ошо Кадыржан Батыровду качыруу боюнча. Бул учурда Кадыржан Батыровду биз тергөө учурунда дагы беттештирүүнү жүргүзүүнү өтүнгөнбүз. Ал өтүнүч дагы канааттандыруусуз калтырылган. Кадыржан Батыровдун өлгөндүгү тууралуу ошол Украинада өлдү дегенде биздин расмий бийлик, укук коргоо органы, ошол эле мына башкы прокуратурадан тергөө органы атайын барып ошону экспертизадан өткөзгөн дагы эмес. Бүгүнкү күндө делода өлдү деген гана нерсе бар. Башка бир дагы расмий документ жок. Ошол себептен мен толугу менен Исмаил Исаковду колдойм. Кадыржан Батыровду дагы эң негизги күбө катарында чакырууну сизден өтүнүп кетем. Ошол жерде Исмаил Исаковдун өтүнүчү боюнча пикирлер. Айыпталуучу Дүшөбаев, сиздин оюңуз кандай? Сизге кошумча өтүнүч берип коёюн дедим эле, урматтуу сот. Бул өтүнүчтү муну чечип алалы. Чечили андан кийин сөз беребиз. Эмне боюнча? Кадыржан Батыров. Ал боюнча мен толугу менен макулмун, колдойм. Кошумча өтүнүчкө да кошумча айтып коёюн деп атам да. Анткени ал жерде Кадыржан Батыров жалгыз эмес болгон. Ал жерде Салахутдинов, Иномжан Абдрасулов, Абдулаева деген аял. Эгерде 10 чакты адамдар өзбек диаспоранын лидерлери болгондо, бүгүнкү күндө алардын көпчүлүгү Өзбекстанда жашап жатышат. Бирок ошол эле мезгилде бизнес жүргүзүп Кыргызстанга келип кетип атышат. Качан алардын үстүнөн кылмыш иштери болуп деметсе дагы, азыркы күндө бийлик менен алардын биздин бийлик менен тыгыз иштеп атат.
Ошондуктан бүгүнкү катары ошолордо да чакыруунун мен өтүнөтүм да. Бүгүн Өзбекстан менен биздин мамилебиз жакшы. Аларды биздин бир катары İsmail İsaboyunç, İsaboyunç'un ötünüşü oyunca fikrinizi aydınız. Başka ötünüş olsa ben ana söz veremeyiz. Kolum benim kolduyum, ben de hoşuma koymuşum. Ayıp dolucu Hasan. Kolduyum. Kolduyusuz bu. Anam daha ben de kolduyum, daha hoşum kötü düşebilir yanında. Hurmat bu. Ayıp dolucu Düşebayev. Sotkun tezgörlerine başlayınız. Sot, uruksat belgen uçurda ana söylüyorsunuz. Karışım. Nafıl bu? Karışım. Ayıp dolucu. Ötünüş boyunca. Alımbekov. Tolgu menen koldoyuz varsa. Жактоочулар, айтыңдар, толугу менен болду. Бул объективдүүлүк үчүн жана айтпадым, бул принцип жана жазык процессуалдык кодексинин принциптеринин бири ошол объективдүү толук кандуу болуш керек, ошончо сөзсүз колдойм. Болбосо жанагындай документ атакты тастыктаган, действительно өндөгөн документ алып кетпесин. Колдойм. Колдойм. Колдойш. Ордулардан коллегаларыбызды. Уважаемые председательствующие, участники процесса, при наличии сведений о месте нахождения Шагажана Батырова или же наличии каких-либо других фактов, у суда есть возможность или у органов государственного обвинения пригласить его на суд. Благодарю. Урмат төрагалык болчу жана айтылгандай, бул иш негизи июнь окуялары боюнча эмес да, бул иш негизи, но журналисттер өзүнчөсү июнь окуясы деп жазып атышат, бирок эми бул жалпы калың журтка түшүнүктүү болуш үчүн ошентип жазып атышкандыр балким. Бирок иш негизи Кадыржан Батыров Кыргызстандан чыгып кеткенине байланыштуу. Кадыржан Батыров эгер суралган эмес болсо, анда сотто жок дегенди сурашыбыз керек. Эмне үчүн? Себеби аны чыгарып жиберди деп кишилер да айтып атпайбы? А балким ал келип туруп айтат, мен өзүм чыккам, эч ким мага жардам берген эмес депчи. Ошондуктан биз баарыбыз юристпиз. Иштин материалдарында мен билбейм барбы жокпу, бирок азыр айыптоо тарап деле айтса керек. Өлгөндүгү жөнүндө күбөлүк болсо, же болбосо соттун өлдү, без вести пропал, өлдү деген чечим болсо, мына эки документ гана бул өтүнүштү канааттандырбаганга жол берет. Бул эки документ жок болсо анда сот сөз түрдө айыптоо тарапка менин оюмча бул жерде айыптоо тарапка милдет жүктөш керек. Ошол кишини бул жерге алып келип күбө катары коюп коюшуначы. Анан дальше көрөбүз. Баарыңыздар айттыңыздарбы? Айыптоо тарап. Урматтуу төрагалык болушу, урматтуу катышуучулары. Айыптоочу Исаков Исмаил Исакович өтүнүчү боюнча айыптоо тарап каршы. Жогоруда тараптарды өтүнүп болуп атканда төрагалык болуучу сиз айтсаңыз бул айыпталуучулардын өтүнүчү болушун. Ал эми Кыргыз Республикасы жазык процессуалдык кодексине ылайык ким кошумча күбө катары өтүнүч келтирген болсо, ал адам ошол кошумча күбөнү соттогу отурумга камсыз кылууга милдеттенет да. Ошол себептен сот бүгүнкү күндө бул кылмыш иш бүгүнкү күндө соттун өндүрүшүнө болгондуга байланыштуу жана өтүнүч айыпталуучулар тарабынан келтирилип атканына байланыштуу айыптоо тарап жогоруда келтирилген өтүнүчтү канааттандырууга каршы канааттандыруусуз калтырууну сурайт жана жазык процессуалдык кодекстин талаптарына ылайык кошумча күбөнү мен айтып кеткендей эле ким өтүнүч келтирсе ал тарап камсыз кылууга болот. Кошумча жокпу тарап? Менде кошумча. Исмаил Исакович, бериңиз, айтыңыз кошумча. Урматтуу сот, айыпташылар туура эмес айтып атат да. Эгерде Кадыржан Батыровду Исаков, Атамбаев, Түшөбаев, Бектур Асанов чыгарып жиберди деп атса, ал кишини бул алып келбейбиз деген бул эмне деген гэп? Демек бул бир тараптуу соттогонго багыт алып атат да. Аларды колдоп атат да. Болсо бизге документтерин көрсөтпөш үчүн жанакындай жасаш керек, барыш керек, ушулардын милдети мыйзамдын чегинде. Мен ошон үчүн талап кылат элем айыпташыга, сиз жүктөңүз, тапшырманы бериңиз, алып келишсин, жок дегенде документтерин
көтеріп келесің бұл жерге. Біз көрейік, өлді, өлген жоқпыз. Қандай кім біле? Рахмат. Мен шынында айтайын деген кішіне мындай түсінік түріп қойып, бай ойын тура мәселе қойдым ғой, жай айтып отырып түсінбей қалдық шы. Мына біз айтып отырмыз да, іш бойынша өлді деп жүреткен да. Біз айтқан жоқпыз, ана айтып отырып айтты, өлді деп. Өлген болса да документ сізге берсе, ошондо кийинки маселе бұл деген ким қамсыз қылар. Біз бе жай айтып отырып, кийинки маселе мақұл. Бірақ бірінші мәселені шешпейді. Өлген болса ғана документ бербей айтып отырады. Қосымша жоқ болса, тараптардың пікірлерін ұғып. Құрметті сот, мен жаңағы қосымша жасаймын. Сіз қосымшаңыз бар ба? Е, жаңағы өзіңіз айтпадыңыз ба? Ал бұл өтінішті шешейді анан кейін. Тараптардың пікірлерін ұғып, сот орнынан топтан құлап, қылмыс жаза процессуалдық кодексінің негізінде тараптар қосымша күбелерді шақыру бойынша өтініш бергенге укуктуу, ошондой эле берген өтүнүштү негиздеп берүү дагы милдеттендирилген. Ошол себептен сот ордунан токтом кылат. Айыпталуучу Исаков Исмаил Исаковичтин өтүнүчү канааттандыруусуз калтырылсын. Сотко тийиштүү негиздерди берген жок. Ошондой эле кылмыш жаза процессуалдык кодекстин 322 беренесинин негизинде sizin ötünüşünüzü ötünüşünüz kanaatlandırılan uçurda siz kayradan neyizde kiyin sot oturumlarında verseniz bu olur. Al sizden okumunuz. Hatta sotluk terüstürü ulantılar sizde ödünüş var mı da? Ayıp da uçu. Ben çekme ayıp bir ettim. Sizden gene söz verim dedim. İstediğim ettim var mı da? İsmail Sakşı'nın cenabı ötünüşüne ben koşunca daha ötünüş getirtelim. Şu Gülüyor Katarı, Salah Kudiyenov, Abdurasulov, Abdullah Ayver'de, Leon Çaklıcan, Özbek diasporasının liderlerinin çakılı gününde kadar tanıştığına cariyelayıp. Анткени алар ошол жерде өзбек тарапты уюштуруп баштаган ошол лидерлер болгон. Анан алар жана мен атап кеткен чакырууга кадар тайшты берген адамдардын жазаган иштери боюнча алар толук койдон курсу делада. Ошондуктан аларга бул жерге абдан керектүү көрсөтмөлөрдү берет. Анан дагы экинчи кадар тайшылар урматтуу сот. Эми менин маалыматтарым боюнча ошо Ош Кооланын да өзбектин атай кызматынын адамдары ошол жерде болгон көп процесстердин баарын видео фотосъемкага тартып алышкан. Ошол жерде жана мен күбө катары чакырго деген адамдардын да кыймыл аракеттери татылган. Ошол Өзбекстандын спецслужбасында алардын архивинде материалдарында ал кыймыл аракеттердин баары фиксацияланып, аларда наличии бар. Анан кийин азыр мен анализи деп информацияларым боюнча Кемпировод суу сактагычын тез арада чечилиште ошол видео материалдар абдан чоң роль ойногон. Ошондуктан мен сиздер ходатайстоого келем, өзбек тарапка керек болгон закондуу тартипте атайын запрос берсеңиздер, ошолки видеолор барбы жокпу, фотолор менен болсо биздин соттун карамагына бергенге. Өтүнүш боюнча тараптар колдойт. Исмаил Исаков колдойт. Айыпталуучу Алымбеков пикирин өтүнүч келтирип атат. Келтирилген өтүнүчтү колдойт. Чакырылсын. Колдойт. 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 Биз колдойбуз албетте. Бирок ошол Салахутдинов жана Абдуллаева Карамат жана Иномжан дегендер сот тарабынан уже өкүмдөр чыгып, өмүр бою эркинен ажыратууга кириптер болушкан. Азыр издөөдө жүрүшөт. Камсыз кылуу жагында. Сизге карооңуз калат. Жаттоочу Жош. Умот, туура алтынчы мен укпай калдым, ошондуктан кечирсиз. Угуп отурсаңыз, жактоочу Жош. Кечирим сурайм. Уважаемый председатель, участники процесса, опять же я повторюсь, при наличии сведений о месте нахождения данных лиц,
они могут быть вызваны в суд, и поэтому удовлетворение возможно. Благодарю. Айып тоо тарап. Урматтуу төрөп алуучу, урматтуу сот катышуучулары, айып тарап каршы чыгууда келип. Эмне негизде бересиз? Эми урматтуу төрөп алуучу жана Күчөбаев Кеңешбек Асанбекович өтүнүч келтирип атканда айтып кетти. Видео записьтер тийиштүү компетенттүү республикалык Өзбекстан Республикасында бар депчи. Азыр бул учурда бул кылмыш иш соттун карамагында, соттун өндүрүшүндө. Анан сот башка чет мамлекетке эмне деген суроо талап жибере алат, ал суроо да. Себеби Кыргыз Республиканын жазып коюшалык кодексинде эгерде эки мамлекеттин ортосунда келишим, эл аралык келишим болгон учурда ошонун негизинде жиберилет деп көргөзүлгөн. Бирок ал норма кылмыш иш тергөө органдарынын тарабынан тергеп жаткан учурда жиберилет да. Орусча айтканда запрос о приказании правоохранительным органам уголовного дела. Андыктан азыркы учурда иш соттун өндүрүшүндө болгондо сот ошол видео записьтерди бияка Кыргызстанга жиберүү боюнча суроо талап жиберүү укугу жок деп эсептейм. Урмат Бирок, кошумча алып койсо болобу? Айыптоочу, экинчи айыптоочу. Көрсөтсөңүз бирдей. Урмат Төрөгө, бул эмеге кошумча алып коеюнбу? Бияка. Өтүнүч. Өзбекстан Минский конвенцияга кирген. Ошон үчүн бул жерде соттун толук кандуу укугу бар. Ошол жакты бияк билбесе, мен айтып коеюн, кичпейли. Кечиресиз. Түшүнүктүү. Башка кошумча жок болсо, тараптардын пикирлерин угуп, сот ордунан токтом кылат. Дүшөбаев Кеңешбек Асанбековичтин өтүнүчү канааттандыруусуз калтырылсын. Кылмыш жаза процессуалдык кодексинин 322 беренесинде көрсөтүлгөндөй өтүнүч билдирген адам кайсы жагдайларды белгилөө үчүн кошумча далилдер зарылдыгын көрсөтүүгө милдеттүү деп көрсөтүлгөн. Ошол себептен сот айыпталуучу Дүшөбаев Кеңешбек Асанбековичтин өтүнүчүндө тийиштүү негиздер жок деп эсептейт. Ошон үчүн өтүнүч канааттандыруусуз калтырылат.